Кутман күнүңүздөр менен! Бүгүн сиздер менен компот жасайбыз. Бизге өрүк как жууп тазалап, муздак сууга чылап койдум. Алма тазаланган, кара гилярс жана тоңдурулган карагат. Кастрюляга муздак суу куйдум. Кайнагандан кийин мөмөлөрдү салып кайнатабыз. Суубуз кайнап чыкты, өрүк какты салабыз. Алма, карагат. Карагат, гилярс, клубника, малина баарын жай мезгилинде тоңдуруп алсаңыздар болот морозильникке. Гилярс, кара гилярс. Компот кайнап чыккандан кийин 10 минутта кайнатуу жетиштүү. 5 кашык шекер кошобуз. Орозо мезгилинде сөзсүз даярдап ичиңиздер. Сиздерге видео жаккан болсо, коңгуроочону басып, мага катталганды унутпаңыздар. Алдыда кызыктуу видеолор менен бөлүшүп турам. Бул компоттун аты мультифрукт. Аябай витаминге бай. Жайында дагы ар кыл мөмө жемиштерден кайнатып ичсеңиздер болот. Компот даяр болгондо муздатып, сүзүп ичиңиздер. Тамагыңыздар даамдуу болсун!